Assalamu alaikum. Başına keç kanalın görüntüleri, cana caz uluçuları. Kutman gününüz zörmenen. Biz özümüzdün körsötülerimizde Oş şaharındağı Japala Kuna Bazarından adattağdaylı baştayız. Bugün 28 Mart 2021 yıl. Apta günge jekşembi. Algaçkı videomuz mına baykap turganıñızdardai jol jeğindegi unnalardı kamtıyt. Özü 4 aptadan beri şu jaan çaçın bolup öle atat. Hazır dağı jaan çaçın toktop em kişine mınandai tartpanga mümkünçülük bolup kaldı. Bu maçı 2'den baştay berele anda. Özbek jok Koreya eken. 2002 korobka avtomat 200 000 som. Eşim baylanış nömeri 557 67 59 67. Em Koreya'da komplektasiya jakşı bolot. Elektro kötörgüçtör, кондиционер жана гидравлика бар. Дөңгөлөктөрүнө кайрылсак, жайык экен дөңгөлөктөрү. Ушунун жанында Lanos. Lanos 1 1998, объёму 1.8 130 000 сом. Кеми бар деп жазылып турат. Так, эми биз көпчүлүгүңүздөр маалым болуп калгандай, басы такталган уналарга гана токтолуп көрсөтүп кетемин. Токтогондор бул эми баягы басы жазылбагандар болот. Матизде дагы күмүш түстө басы жазылып турат, без комплектацияда. Өзбекстан 2008 жылы чыгарылган, объёму 1 180 000 сом. Ээсин байланыш номери 706 05 17 75. Kaba emes, şunda kuyulgan diskler eken. Так. Жактарда. Ford көрөлүчү, Ford Focus Universal. 2002, объёму 1.8 дизель. Коробка механика. Эсим байланыш номерлери. Так. Баасы канча болуп атат? 130 000 ha? Hı hı, jakşı boldu. 130 000 kemi var dep atat. O kaptal kaynegesin gana okşayt. Birok bularda komplektasiya dele jakşı, uşul dele koopsuzluk jazığı, гидравлика, кондиционер. Ушулар бар болот. Honda Odyssey 1. 1996. Объёму 2.3. Баасы 180 000 сом. Ээсин байланыш номери 706 64 04 05 жана ручка менен дагы майдалап жазылган бар экен, ошолордун бирөөсүн айтып кетейин. 773 69 21 11. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы экен, төртөнүкү тең эле. Volkswagen Golf 3. Объёму 1.4. Электропакет деп жазылып турат. 140 000 сом. Так, коопсуздук жазыгы дагы бар экен айдоочунун өзүндө. Кондиционер жок. Cherry Kıtay unası. Motoru Mitsu Bishinik eken. 16 klapında. Жакшы, кондиционери, патрубкаларын көрүп атам, гидравлика бар. Өзү кузуфу мындай RAV 4-кө окшоп кетет экен, а? ABS дагы бар дейт. Эси аркасын RAV 4 кылып койгон экен, Toyota RAV 4 деп. Бирок Cherry не болуп кетет бу? Cherry Tiggo, а? Россияда бул өтө популярдуу уналардан болуп кетет. Мына 4 айнектен электро көтөргүчтөй, блокировкалар менен электро күскүлөр, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуз жазыгы бар. Так, бул жагында туманниктер, корректировка фар, подлокотник, подогрев сидений, сигнализация,
Zavod gözünün varken probegi 217.374 kilometrede görsete otat. Bası 350 dediniz ha? Ha 320.000. Kırgızistan nömerinde? VAZ 2107 2010 объемы 1.6 130.000 сом. Есім байланыс номері 552-00-40-54. ДУ ДАМАС 1 Россия темир номерінде учеттон чыгарылганбыз. 1998 алмашу жолдору бар деп жазып койгон. Айтылыш баасы 130.000 сом. Hyundai Avante 1 1995 объемы 1.5 тез арада сатылуусу зарыл экен. Мына эсим байланыш номери 90.000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Бунда дагы ушул комплектация жакшы эле болот. 4 ай нектен электро көтөргүчтө кондиционер, гидравлика буларда дагы бар. Штатный. Ушунун аркасында Opel Валек Масалам, Opel Vectra 1991 объемы 1.6 на есим байланыш номери. Люк дагы бар экен. Канча деп атасыз? 60.000. 60.000. Аха, жакшы. Болтур эч нерсе эмес. Биз уланта берели. Opel Astra Hatchback 1991 объемы 1.4 80.000 сом. ДУ Nexia 2 широкий туманниктерде сырткы көрүнүшүн бир көрсөтүп койлу. Спорттроник датчиктери. Так, салон өтсөк, айнектери жөнөкөй айланмадабы экен? Ошондой эле окшойт. Эң жөнөкөй эле комплектация. Дегенин билбейбиз мынакей. Маалымат кагазында 2008 объемы 1.6 130.000 сом. Эсим байланыш номери 551-66-69-73. Opel Vectra Sedan. 1992 объемы 1.8 130.000 сом. Шунун жанында Hyundai Avante 3 люк бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлор жакшы. 2001 объемы 1.6 коробка механика 160.000 сом. Эсим байланыш номери 550-88-73-18. Nexia 1 Россия темир номеринде. Учеттон чыгарылган эмес. 2007 объемы 1.5 80.000 сом. Так, комплектациясында көрөлүк. Электропакет, кондиционер, гидравлика комплектация жакшы. Ушу комплектациясында да маневр коюңуздар. Мында ошол заводдон неле башталып кымбат арзан болуп чыгат. Chevrolet Aveo 2008 объемы 1.5 коробка механика. Эсим байланыш номери 990-37-58-59. Баасы 200.000 сом деп атат.
айтылыш баасы. Аха, тез арада сатышым керек деп атат. Багажнигинде мындай спойлер бар экен, мини спойлер катталган. Так, салонда бир көрсөтүп болу. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөө, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, корректировка фар бар. Кондиционер печка экен. Пробеги канча болуп калган? 200. Азыр 292 000 экен. Угу. Болду. 200 000 сом айтылышпас. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бир башынан экинчи башына келип калдык. Ушул азыр такталган нундаларга токтолдук. Эми бул алгачкы эле видеобуз, эми эле баштап атабыз. Башка видеолорубуз дагы сөзсүз көрүңүздөр. Ал жакта дагы Кудай буйурса кызыктуу, сапаттуу, ыкчам тарткан аракет жасаймын. Жана сиздерден бир гана класс басып комментарий калтырып туруш бизди колдоп.